Бузуу боюнча бул жерде жер мэрияны уведомлениялар берилген. Ай, жигит, Договору чукпай бар койчу. болчу, Уведомление договорлор берилген эмес бизге. Отказ болгон, расторжение болгон. Ошонун негизинде ал азыркы бул биз турган жер, ал мэриянын жери болуп эсептелет. Жок, ал договор бар Анан турбайбы, кийин бул ошонун жерде негизинде. объектилер турат, курулуштар турат, курулуштарга документтер жок болот. Мына. Мыйзамсыз курулуш. Мына документ, мына документ. Кандай документ жок? Легкий конструкцияга берилген. Легкий конструкция. Проектиңиздер жок, согласованиялар жок. Согласие, мына проектимде бар. Антип Бул жалган сиз айтпагыла. аты жөнүндө мага Мына көрсөтүп проектим, мына проектим. Кандай жалган айтам? Мына полный проектим, Уруксат мына кагаздары. Уруксаты бүт баары бар, мына. Азыр бул капиталдык курулуш болуп атабы ошондо? Ооба, тиги объектилер капитальный болду. Жок, өзү Биз кагаздардын негизинде, атайын буйрукту жокко чыккан негизинде бүгүнкү күнү иш алып барып аткан биз. Туура, совместно ГАСК менен, архитектура менен, анан бир эле бул буларга такаган туура эмес болуп калат. Себеби буйруктун негизинде атайын келишим жокко чыккан, туугандар. Чын эжелерге, мына эженин эскертүү алып аткандыгы жөнүндө, даже менде сүрөттөрү тиркелүү, мына балдар туура иштеп койгон экен, мага доказательство жок эми негизи, эже. Биздики сентябрга чейин договор. Эже, интервью бердиңиз, мен берип алайынчы, суранычы, эже, айналып кетейин, апам менен теңсиз, сыйым чоң. Анан буйрук жокко чыкканга чейин эскертүүлөр берилген. Кезектеги эскертүү деп дагы берилип атат. Эми чынында биз мыйзамдуулукту биз аткаруучубуз, аткаруучудан дагы көзөмөлдөп туруп, мыйзамдуулугун карап туруп жокко чыгарабыз да. Бир мүнөт бери карап.